Кара-Балтага келгенде Сосновкага бурулганда бурулбайсың, жолдун оң тарабында эле турат эстелик. Анан элди карап. Жайыл батырдын эстелиги, бүткүл жол музей жакта. Териштирип, анан кийин ымамга келип, ышыкка келип, анан кийин өнөрүмдү чөйүп атпайм. Ошондон анан кийин эркин канат болуп каласың да. Чай ичиңиз, алдымы чай ичиңиз. Так, урматтуу актар, шайыр апалары, мына мен кесиптешим, жан дүйнөлөшүм, биз ушу акындардын сөздөрүнө ыр жазабыз. Эсиркеп Ашыралиев деген 10-жыл киши болот. Экинчи орун. Эң аксакалыбыз 10-чулардын ичинен, 57-жылкы эң аксакалыбыз Таластан болот. Азыркы мезгилде Бишкекте турат Эсиркеп аке. Ошол оондор эң сонун. Ондору беш. Ырдаш керек. Мен дагы бир эки оонун өзүм үйрөнүп жүрөм, өзүмө сюрприз кылайын деп бул кишиничи. Айтып коелу да. Эми. Ондорун берип койсоң, жакшы. Рахмат. Жок, кыз, кел, чай ичкиле. Бирөөгө таң кылбайсың да. Чыгымы талантың бирөөгө сен мит, сен тип деп эме албайсың. Ал баягы адам жана сени баалашып, сени эме кылса, ыраазы болосуң. Анан баягы мындай эме жакпайт, анан тигүү дегендерге дагы көңүлүндө чөкчөй экен, анан барып таштап кеткен. Жок. Жок. Антпеш керек. Кел го, чай. Мен ошентчи да. Жок, антпеш керек. Анда көп өнөрдөн калып каласың. Анан ырдаганыңыз дагы арак ичип алгандай кылып ырдайт экенсиз. Анан мен айттым, мен өзүм жаш кезимде ырдачумун. Үнүм ошол баягы Түмөндөр досум айткандай, Кудай бизге ошондой үн бербептир, эмне кылайын деп. Жакшы ырчыларга ырдатайлы десек, аларга сунуштасаң, алар сразу эле акча дейт экен. Анан кийин мен өзүм деле баягы Кудай берген үйүм бар, элге жакса жаксын, жакпаса болгону эле, эл уксун деп туруп, анан өзүм ырдап, анан ким барып жалдармак элем, өзүм ырдап, аракет кылып, анан тиги Фейсбукка эме кылып атам да. Анан ошол жерден угуп үйрөнүп алса, үйрөнүп, тиги максат да. Анан мен таң кылбайм эмес, мына болсо тигиндей, мындай. Анан баягы Токтор Бекторовго окшогон ырчылар өздөрү сурап, анан ырдашат. Токтордун алты жети ырын ырдайт, ал эме кылат, элге жеткизип атат да. Анан бир жерин ырдайт, аранжировкалап, беш ырын радиого чейин кетип атат. Анан дагы бир суроочулар болуп атат, мен ырдасам болобу, уруксатпы деп. Анан эме кылат. Тигилеринен бошотот тигилер. Сен өзүң айткандай.